Машалла. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары, туугандар! Бүгүн Өзгөн жергесиндебиз. Өзгөн жергесинде мыкты өспүрүм сатууга коюлуп атат. Өспүрүмдүн өтө чоңу, жакшысы чыгып атат. Туугандар, видеонун аягына чейин чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Мына ушундай бийик келген жакшы өспүрүмдүн маалыматын алабыз. Туугандар, мына ушул өспүрүмдү көрүп, өзүңүздөр дагы баа бересиздер. Өспүрүм боюнча бир катар азыр жөн турган маалда көрсөтүп, тишин көрсөтүп, маалыматын берели. Лайктан басканча турабыз. Туугандар, баарыңыздарга мына ушундай чоң эле жакшы сынакы өспүрүмдөр насип кылган болсун элиңизге. Ассаламу алейкум! Алейкум салам. Ака, бул өспүрүм боюнча маалымат берели. Ака, жашы боюнча айтайлычы. 2,5 жаш. 2,5 жашар болду. Ооба, бул тайында эмеден, Ростоктон алып келдиргенбиз. Тайында Ростовдон келген. Ооба, өзү тайында 140 миңге келген кулун кезинде. Тай кезинде. Тай кезинде. Анан кийин кызыгып жүрүп, бир акам алып келдирип, кызыгып жүрүп, бизге мына бир ай болду өткөндө. Жайлоого жөнөтүп ийди эле. Былтыр барсак, 250 бербей койду эле. Анан кечегиде барып алып келдик, халал эле, өзүбүз ат кылабыз деп. Анан кичине акча керек болуп, кайра сатам. Баягы өзүм менчикке алдым эле десеңиз, а? Кичине кызыккандар болсо, сатылат, болбосо күздө, кышта сатабыз да, кармап, үйрөтүп. Бирок 2,5 жаш. 2,5 жашар. Ооба, кийинки жылы майда 3кө толот. Майда 3кө толот. Ооба, мына тиштер. Тиштерин. Эми эле таштаган, үстүндө эми таштаган. Болду, көрдүм. Анан кийин өзүбүз эми халал эле айткан, алганыбызды эле айтабыз. 295ке кызыгып жүрүп алдык. 295ке кызыгып жүрүп алдыңыз. Кызыгып жүрүп, өзү ат кылабыз деп. Кашкасы жагат, буту колу эми таза, халигинде папак эмес. Папактан эмес. Папак эмес. Буту колу таза дейт, баягы папактан эмес дейт. Баягындай такап сака көрө элек. Така көрө элек. Боюн деле өлчөсөк болот азыр. Боюн дагы мындай секин өлчөлчү. Так, жаныбар, машалла, мына. Боюн биз өлчөгөндө 60, 62ге чейин чыккан эле. Биз өлчөгөндө 60, 62ге чейин чыккан сиз деп коюң. Ана видеосу чыгачын койку. Мына. Чыгачын койку. Мына. 62, 63 таза бар. 62, 63 таза бою чыгат экен азыр. Бар, баягында ойлобосуң, мына жерде турат. Жана дагы мына ушул такасында жерде турат, мына өздөрү көрүп турасыздар. Бою мына ушул 61, 62. 60тан кам эмес, 1-2 сантиметр нары. Ал ана бастырчы. Уже. Ана мунун жайлоодон келгенине 15 күн эле болду. Арык. Арыгыраак. Атай эмеге эме кылды эле. Чөбөк бузсун деп тайлары кошуп. Тайлары кошуппу? Мына, машалла, мына. Жаныбарды. Кашкасы эле бир эме да. Кашкасы дагы. Кашкасы эле бир эме. Жакшы, өзү эмеси да, сыны жакшы десеңиз да, кашкасында дагы. Ана буту колу жеңил эле, баягында ойлошум. Жаңы эле минилди. Жаңы эле үйрөнүп атат. 15 күн эле болду, э. Мындайраак. Мындайраак. Жаңы эле үйрөнүп атат дейт. Салышты. Жүгөннөн оозун эми ачып, эме кылып атат, үйрөнүп атат. Эми салып үйрөнүп атат десеңиз, а? Жаныбарды. Кашкалар боюнча. Үйрөндү. 2,5, майда 3кө толот кийинки жылы. Майда 3кө толот экен. Ооба. Ошондо породасы таза эми Россия эле айтылабы? Россия эле, Ростокто. Ростовдон эле. Ошол келген. Өзү ошо кулунда ошол кызыгып алып жөнөттүрүп, анан кийин мына быйыл ат болуп калды эми. Уже чоңоюп. Анан казыктары дагы жайында, энчи кылам дейби, өстүрүп, пул өсүп сатам дейби. Мына кашка жагы, кулактары баары келишкен. Эми мен өзүм ат менен иш кылган, алиги бээ менен иш кылам, мен көбү тааныса керек эми. Бээ базарда иштейм, бирок өзүм бирден экиден өспүрүм байлап койгом. Өспүрүм байлап коем десеңиз, а? Өспүрүм байлап коем, анан ат паттарым менен ушулардын жанында өсүп чоңоюп калат. Мындарака бир бастырып кетсин. Негизи жаныбар 3 күн же 4 күн эле болду. Минилгенде 3-4 күн эле болду. Ооба. Жазда бир минип айдаган эле берки братан. 250 кылсак бербей, жазда бир берип айдады эле, ондо өтө семиз эле. Жалжыңдап башын билбейт эле. Азыр кыйла үйрөнүп калды. Дагы арыгында үйрөтүп коюп да. Арыгында дагы кыйла үйрөнүп калды десеңиз. Бул эми али багып дагы жоноргондо дагы жонорот десеңиз, а? Эми мына жемге, эми жем эме кылдык. Мына жүгөн ам салышты билбейт, жүгөн менен ам жүрүштү билбейт. Жүгөн менен эми үйрөнүп атат экен да жаныбар. Аягы оор деп ойлошу мүмкүн. Өтө жеңил. Өзү да жеңил. Ооба. Мына. Алан алып качып кетем окчу бияк. Машалла, мына. Жаныбар өсүп. Эми муну энчи кылса, энчи кылам дегендерге ама. Айдайт. Айдайт. Бир атасын биз видеодон көргөнбүз. Биз 82, бир 81 эле. Бул эми дагы өсөт да азыр өспүрүм. Өсөт бул, 2,5 жаш эми. Кашкасын эле кара. Кулактары эми чоң чоң. Мына. Чоң калла деп, чоң калла экен да жаныбар мына. Башы дагы бир. Мына мен боюма өлчөп койсом болот. Мына алиги жерде эме көрүнүшү мүмкүн. Мына тиштеринен таза көрсөтүп коелу, элдер ар нерсе дейт мына. Эки тишин эле таштаган маңдайын. Маңдайкы эки тишин десең да. Жаныбарды. Анан кийин келечеги бар нерсе. Өсө турган нерсе, келечеги бар нерсе. Мына асканда кара. Боюн союндарынан. Дагы асылып эме боло элек экен. Өзүчө мына асканда дагы моюну өзү көтөрүштөрү жакшы да. Машалла. Жаныбар. Эми удар пудар болуп, алигинде боло элек, така сака көрө элек. Анан келечеги бар, ана көкүрөк баштары ам чач деп коет да, буттарында ам чач жок. Баягы аркасында чачтары жок десеңиз, а? Мындай папак окшоп. Мына фигурасы жайлоо кеткен балда өтө жин эле. Жайлоодо эми жүрүп арыктаптыр да. Эми ал тайлар менен жүрүп арыктап да. Машалла. Эми жайлоого барып эле өсүп, уже арыктап кетсе эле өсөт да. Эми эм толот, эм жонор өсөт. Эм толуп жонорот десеңиз. Ошондо бир бастырып коеюн. Бу өспүрүмдүн баасын канчага коебуз, ака? Эми пайда бергенде сатабыз эми. Эл берген пайда бергенде сатабыз. Анан пайда чыкпаса өзүбүз кайра ат кылып минебиз десеңиз, а? Бесейдин аркасына минип алып, ат баттын аркасына минип үйрөнүп чоңоюп ат болуп калат. Мына мен мына бир жери пештүү да, көргөн адамга жылуу учурайт да. Кашкалары ям. Жакшы келишкен. Тай азыр эчтекени көрө элек. Кат-кат күнү бар. Мына уже үчүнчү күнү. Үчүнчү күн уже кыйла үйрөнүп калыптыр да жаныбар, а? Кимди алып келип басып коюп атты, башын көтөрбөйт эле. Дагы кыйла үйрөнүп калды десең ошондо, а? Жаныбар. Бир чапса эм болот эми, кичине кийинкилерге келип көргөндө эме болот. Ооба, келип минип көрүп, көрсөңүздөр болот мына. Жаныбар. Экранга Федоровскан номерин калтырабыз. WhatsApp связь номерине байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Ушундай жакшы сынакы өспүрүм издеп жүргөндөр экрандагы WhatsApp связь номерине байланышып. Буту колдору ям жайында да. Анан эгер токубадык, э? Эгер токулбады. Эгер токубады, жайдак эле минип жүрөт. Жайдак эле минип жүрөт дейт. Кулагы ям өтө узун, э. Кулагы дагы узун, өз келлеси чоң келе экен да. Ооба, кулагы ям өтө узун. Бияктан карасаң. Мен боюм, мен өзү 65 болсом, менден эле болуп турат өзү метрге. Так эме. Боюн көрүп атасыздар. Так. Эми менен эле тең болуп турат. Бийиктиги бийик экен. Сыны дагы аркакы чөлө башчыларын да көрсөтөйүн. Жакшы, соодаңыз берсин Элгазга. Тай мыкты. Экранга WhatsApp связь номерин калтырабыз. Байланышып, дагы да толук маалымат алсаңыздар болот. Каналга катталып, лайктан басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.